Сталин жана экинчи дүйнөлүк согуштун башталышы, жаңы жана мурдагыдан да апааттуу согуштун болуп кетүү мүмкүнчүлүгүн большевиктер эч качан жокко чыгарган эмес. Сталин РКПнын 1925-жылдын декабрында өткөн 14-чү съездинде Германия Версаль келишиминин шарттары менен эч качан макул болбостугун жана анын айынан Европада сөзсүз чоң согуш келип чыгары ишенимдүү экендигин баса белгилеген. Гитлер бийликке келгенден кийин Сталин традициялуу советтик саясатты кескин өзгөрттү. Ал мурда Германия менен биргеликте Версаль системасына каршы багытталып келсе, эми СССР жана Антананын мурдагы өлкөлөрү кирген курамда жамааттык коопсуздук системасын түзүү милдети коюлуп калды. Албетте, ал кездеги саясий шарт кырдаал Сталинди батыштык державалардын альянстарынын ортосундагы карама-каршылыктарды мүмкүн болушунча СССРдин пайдасына убактылуу болсо да оогондой кылып пайдаланууга түрткөндүгү айтпаса да түшүнүктүү. Дүйнөлүк державалардын ортосундагы карама-каршылыктар жана кызыкчылыктардын баары советтик лидер тарабынан тыкыр көзөмөлгө алынып, эби менен пайдаланылган. Германиянын Англия жана Франция менен согуштук кагылышууну баштоосунан пайдаланып, Советтер Союзу Батыш Белоруссия жана Батыш Украинанын аймактарын ээлеп алып, Финляндия менен согушууга барган жана ал үчүн 1939-жылдын декабрында агрессор катары Улуттар Лигасынын мүчөлүгүнөн чыгарылган. Гитлер СССРге кол салганга чейин Советтер Союзу нацисттик Германия менен болгон кызматташтыкты уланткан. 1940-жылдагы СССРдин экспортунун 52% Германияга жөнөтүлгөн эле эмнени каңкуулайт. Кантсе да баары эле ойдогудай боло бербегени айтылат. Мисалы, Сталин 1940-жылы советтик зонанын чегин Румыния, Болгария, Греция, Венгрия жана Финляндияга чейин кеңейтүү талабын Германияга койгондо. Германдык өкмөт аны абдан катуу четке каккан жана айрым эксперттердин эсебинде Германиянын СССРге кол салуусунун бир себеби да ушул талап болгон. Көпчүлүк тарыхчылардын пикирлерине караганда, Сталин согуштун башталыш этабында өзүн алсыз стратег катары көрсөткөн жана бир катар компетенттүү эмес чечимдерди кабыл алган. Андай алсыз чечимдерге бир мисал катары доктор Саймон Себак Монтефиоре 1941-жылдын сентябрындагы кырдаалды тартат. Генералдын дээрлик бардыгы бир ооздон суранышканына карабай, Сталин Киевтин алдынан аскерлерди алып чыгууга каршы болуп, 5 армиядан турган группировканы немистер мешокко салгандай эле буу бирин калтырбай кырып салганга жол берди. Ошол эле мезгилде Советтер Союзунун маршалы Георгий Константинович Жуковтун пикири боюнча, Сталинград салгылашуусунан баштап, Сталин өзүн фронттук операцияларды жана фронттордун топторундагы операцияларды уюштурууга таандык болгон маселелерди мыкты билген жана стратегиялык чоң кичине маселелерде жакшы талдоо жүргүзүп, ар кандай кырдаалда башкы звенону таба билген адам катары көрсөттү. Жуков Сталинди жалпы жонунан татыктуу жогорку башкы командачы деп эсептеген. Жуков мындан сырткары Сталинге операцияларды камсыздоонун, стратегиялык резервтерди түзүүнүн, согуштук техникалар өндүрүшүнүн өтө мыкты уюштуруучусу катары да татыктуу баасын берүү керектигин баса эскерткен. Кандай болгондо да, экинчи дүйнөлүк согушта нацисттик Германиянын үстүнөн болгон улуу жеңиште Сталин башында турган Советтер Союзунун салымы өлчөөсүз чоң экендигин тарых эч бир тана албастыгы анык. Муну советтик да, чет өлкөлүк да тарыхчылар жана саясатчылар бирдей моюнга алышат. Маалыматтар Википедия жана ОШШМ гезитинин сайтынан алынды.